Урматтуу замандаштар, сиздердин назарыңыздарга акын Иркамил Тургунбаевдин сөзүнө жазылган, таланттуу обончу жана аткаруучу, маданияттын мыктысы Акбарали Тасмаевдин «Кара Кулжам» аттуу чыгармасын тартуулоонун алдында Кара Кулжа аймагынан чыккан ыр өнөрпоздору жөнүндө бир аз айтып кетели. Бүгүнкү күндөгү тарых баракчасына жазылып калган өнөрпоздорду эске салып, бир далай улуу инсандардын аттарын сыймыктануу менен билишибиз абзел. Кара Кулжа аймагында туулуп өскөн кемеңгер таланттардын катарын төкмө жана жазма акын Молдокаев Козубай уулу, атактуу кыякчы Чалыр Бектемир уулу, залкар кыякчылар Кедейбай Турду уулу, Датка Шааке уулу, Мамыт аба Боронбай уулу, тойчу, чебер комузчу Сулайманкул Ражаповдордун аттары менен баштасак болот. Жазма акын өнөрүнүн туу башында кыргыз эл акыны, Кыргыз Республикасынын баатыры Сооронбай Жусуев агабыздын болгондугу баардыгыбызды сыймыктандырат. Өз мезгилинде курч ырлары менен айырмаланган акын Сейтакун Мамытовдун жазып калтырган ырлары бүгүнкү күндө да эл арасында жашап келүүдө. Атактуу ооз комузчу Бүбүсара Маткадырова, чебер комузчулар Турдубек Атабаев, Чырмаш Байтиковдор кыргыз күйлөрүн өзгөчө дем менен аткарып, Ала Тоонун жылгаларын жаңыртып келишкен. Ал эми ырдын пири Ырысбай Абдыкадыров жана обончу аткаруучу Жеңишбек Шамшиев агаларыбыз жөнүндө айтылуучу сөздөр абдан көп. Обончу аткаруучулук өнөрлөрү менен элибизге таанылган инсандарыбыз Бекмамет Бадыкеев, Шайырбек Кадыров, Асан Акматов, Ибраим Эсенбаев, чебер аккордеончу Таабалды Маматбаевдер эл арасында өзгөчө сый урматка ээ болушкан. Ырысбай Абдыкадыровдун жолун жолдошкон залкар обончу ырчылар, композиторлор Кубанычбек Осмонов, Исрадин Аманбаевдер кыргыз ыр казынасын байытуу менен бирдикте чыгармачыл жаштарды тарбиялап келүүдө. Ал эми «Ыр булагы», «Ыр кесенин» автору Маматыбрайым Бостонкулов, таланттуу обончу ырчылар Момуналы Ибраимов, Болот Токтобаев, Акбарали Тасмаев, Алишер Тоотаевдердин жана башка бир топ жаш обончулардын чыгарган ырлары эл арасына кеңири сиңип, Кара Кулжа жерине, кыргыз элине көптөгөн сыймыктарды жаратууда. Жогоруда белгиленген таланттуу обончу ырчылардын өсүп чыгуусунун негизин терең маанилүү жазылган ырлар түзөт эмеспи. Кыргыз маданиятына зор салымын кошкон жана кошуп келе жаткан жоон топ инсандарыбыздын катарына Кыргыз Республикасынын маданиятка эмгек сиңирген ишмерлери акын Кармышак Ташбаев, Токтогул Кенжеев, кыргыз эл акыны Төлөгөн Мамеев, мамлекеттик жана коомдук ишмер Акун Токтосартов, акын эжелерибиз Калбүбү Сариева, Нуриниса Маматова, кыргыз эл акындары Маркабай Аматов, Кожогелди Култегиндердин аттарын сыймыктануу менен белгилесек болот. Кара Кулжа аймагынан чыккан акындар Тургунбай Эргешев, Манаф Алиев, Иркамил Тургунбаев, Бекмырза Рахман уулу, Маматибрайым Жаныбеков, Жумадин Кадыров жана башка бир топ жаш акын жазуучулардын чыгармалары обондуу ырларга айланып, касиеттүү Ала Тоонун жылгаларын жаңыртып келүүдө. Бүгүнкү күндө өлкөбүздүн маданият тармагына келечек адистерди даярдап, маданият жана искусствонун деңгээлин өркүндөтүүгө өз салымын кошуп келе жаткан маданият ишмери Мамашарип Чотоновдой инсандар менен сыймыктансак болот. Эң негизгиси, касиеттүү жерибизде жаш акын жазуучулардын, обончу ырчылардын катары жылдан жылга көбөйүп жаткандыгы кубанычтуу көрүнүш десек болот. Бар болсун кыргыз элибиз, бай болсун кыргыз жерибиз! Сиздерди урматтоо менен Акбарали Тасмаев жана Урматбек Жусупов. Барты элин мекендеген, намысты ыйык сактап эзелтеден, ак карылуу аска толор көк мелжиген, Манастан асабатуу мурас келген, бар тарабың көп келишкен, аяламга коздук берген, касиеттүү керемет жер. Кара Кулжам, Кара Кулжам, кут төгүлгөн. Нукура Санжыранын барагында бек сактап ата салтын урпактарга айтылсын өчпөс даңкың сан жылдарга. Даңктана бер, Кара Кулжам, кылымдарга, бар тарабың төп келишкен, аяламга коздук берген, касиеттүү керемет жер. Кара Кулжам, Кара Кулжам, кут төгүлгөн. Кең байлык өзүн толо төрт түлүккө, жергенде жайлап турсун кут береке, киндик кан тамчылаган туу казыгым, жашайсың, Кара Кулжам, карегимде, бар тарабың төп келишкен, аяламга коздук берген, касиеттүү керемет жер. Кара Кулжам, Кара Кулжам, кут төгүлгөн, касиеттүү керемет жер. Кара Кулжам, Кара Кулжам, кут төгүлгөн, Кара Кулжам.